Эфрис Лантаус, Кутмантанг, дагы бирге тардактуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө балким ашканада болгондор, шашпай туруңуздар, балким бизге эле биз бүгүн айтурган эмне тамакты, пайдалуу тамакты даярдап келди, ошону жасайбыз. Кана? Албетте, биз эртең менен дайыма сиздерге пайдалуу жана да жеңил тамактарды жасап бергенге аракет кылабыз, алардын оңой жасалыш ыкмалары, сырлары менен да бөлүшөбүз. Бүгүн болсо, биз таңкы мындай каша жасабайбыз. Же болбосо, жумуртка жумуртка аралашкан тамактарды жасабайбыз. Жөн гана жеңил десерт болот. Ал жеңил десерт канча салат деп ойлонуп жатсаңыз, бизге керек йогурт. Йогурт эч кандай даам кошулбашы керек. Андан соң быштак керек. Быштак назик быштак болушу керек. Мындай жумшак деп коебуз, эч кандай бүртүкчөлөрү жок. Ооба. Анан кийин шоколад керек. Анан бал керек, жана ошондой эле биздин эң башкы азыгыбыз бул албетте банандар. Эки банан керек. Сен бананды ачып экөөнү арчий берейин. Арчий берейин. Анан экиден бөлүп коюп, бул же мунун ичине салып. Эки бөлүккө төрт бөлүк кылып бөлүшүм керек. Төрт бөлүк кылып, мунун ичине салып, азыр мен анын баарын эзип чыгам. Мен болсо алгач анда буштагыбызды салып алайын. Ооба, витаминдерге бай. Бул нерсени биз салат деп да айта албайбыз. Кандай коктейль деп коебуз же эмне? Десерт деп эдим. Десерт деп эле айтабыз, э? Эми силер айымдар билесиңер да. Эркек кишилер тамакты жеп эле курсакты кампайтып, даамдуу болуптур, сонун жакшы болуптур дегендер. Көбүнесе жасап жүргөнбүз. Акыркы убактарда аябай мырзалар тамакты жасап ушул нерсеге көбүрөөк көңүл буруп атат. Байкадыңбы ушул нерсеге? Ооба, негизи ашканага жакыныраак болуп калышты десек дагы жаңылышпайбыз. Ооба, туура айтасың. Ошондо бананды тең ортосунан төрткө бөлөткөм да, эки бананды. Эми мен азыр быштак менен йогуртту салдым бул жака. Аралаштырып атам азыр баарын. Аралаштырып атам. Эми бананды бирден сала берсек болот. Кантип салайын да, романтика кошуп салайынбы бир аз? Тамакты жасап атканда мындай көңүл буруп, сүйүү менен, сүйүү менен салайынбы? Көңүл менен. Көңүл менен. Ооба. Ушинтип эзип алабыз бананды. Эзишибиз керек. Баарын эзип алабыз. Ушундай сонун пайдалуу таңкы бир азыктар болуп жатат бул жерде. Ар биринде канча деген канчалаган сонун пайдалуу витаминдер бар, э? Менимче, муну жеген адамдын күнү сөзсүз түрдө ийгиликтүү өтүшү керек да. Мындай кредит бар болсо да, карыз бар болсо да, ооба, маанай ачылып. Негизи таттуу адамдын маанайын көтөрөт го. Мына ошол таттуу дагы бир азыктардын бири десек болот да биз мунучу. Ооба, туура айтасың. Бирок биз баарыбир баягы көчмөн эл күчтүү тамактарды жеп көнгөнбүз да. Эзелтен бери мына ушундай күчтүү тамактарды жеп келеатабыз. Дароо баягы жеңил тамакка өтүү бул татаал болуш керек. Бирок ал учурда маристер айтат, эгер бир нерсени таштап башка бир жеңилирээк формасына өткөңүз келсе анда ал нерсени дароо жасап салбаңыз. Анткени сиздин организмиңиз эгер тамак ашка тиешелүү болсо сиздин организмиңиз ал нерсеге көнбөйт деп айткан. Анан жыйынтыгы бир аз начар болуп калышы мүмкүн. Андыктан бир аз акырын акырындан, мисалы эртең менен кечинде өзгөчө биз билебиз, э? Кечинде 6-7 тамактаныш керек, андан кийин жебеш керек деп көбүбүз билебиз, айтабыз. Бирок ошол нерсени аткарбагандар да бар. Алардын арасында мен дагы бармын. Кечинде жебегенге аракет жасайм, бирок эмнегедир баарыбир организм көнүп калган сурайт. Анан барып эми ээлешин эмне болмок эле деп барып жеп аласың. Бирок ошол нерседен мисалы күн калтырып ошентип таштап акырын акырындык менен ошол нерсеге барсак организмибиз дагы бир аздан ошол нерседен ажырап көнөт экен. Дароо анан баягы витаминдер деп эле десерттерге, баягы коктейлдерге, күчтүү тамактардан баш тарткан деле болбойт. Бул стресс абалына алып келген бир жагдайды пайда кылышы мүмкүн. Андыктан акырын акырындан шашпай ошол нерсеге дагы бара берсек болот. Анан мен бул десертке тиешелүү банан, быштак, йогурттарды аралаштырып атабыз да, анан шоколад менен балды эмнегедир эле, мен балды мейли шоколадты элестете албай атам да, кандай болуп калат? Азыр көрөсүң, балды салалы, анда мен азыр айтып берейин. Балды салабыз, албетте ал деген бизге таттуулук берет, туурабы? А бал эң пайдалуу азыктардын катарын толуктайт, айрыкча эртең менен эгерде аны жесең. Дагы айтып коюшат го, эртең менен бир кашык балды жеп туруп, суудан ичип, анан кийин гана жумушка же болбосо окууга аттангыла депчи. Бул да болсо абдан мындай пайдалуу азыктардын катарын толуктаган үчүн ушундай сөздөр чыккан да. Ал эми шоколадты эмне үчүн деп жатсаң, ал жөн гана мындай кичине даам бергич, бирок ошол эле учурда эң аягында аны үстүнө аз көрөсүң. Кошобуз, анан мындай кооздук тартуулайт да. Түшүнүктүү. Демек кошпой деле койсо болот. Болот. Эгерде шоколадты жакшы көрбөсөңүз, анда кошпой деле койсо болот. Биз атайын эч кандай жаңгак же болбосо мындай мейиз деп коебуз го, ошолорду кошулбаган шоколад алдык. Бул накта шоколад, кара шоколад бул.
Кара нахта шоколад. Егер азыр телекөрүүчүлөргө эмне кошконуңузду айтпай аралаштырып атып, ушул кадрды көрсөткөн болсо, камырды жүрүп аткандай эле көрүнмөйт. Бирок чын эле камырдай көрүнөт экен. Бирок мунун ичинде дагы бир жолу, эгерде жаңы кошулган телекөрүүчүлөрүбүз болсо айтып өтөлү. Мунун ичинде быштак бар, жумшак быштак, эч кандай бүртүкчөлөрү жок. Йогурт бар, эч кандай даам кошулбаган. Нахта йогурт десек дагы жаңылышпайбыз. Андан соң бал, бананды коштук дагы, эзип аралаштырып жатабыз. Эми бул десерт даяр болду окшойт. Шоколад үстүнө мындай нерсе салып коебуз. Жок, андай эмес. Андай эмес. Азыр биз деген кооздоп креативге жараша. Бир кичинекей мындай таза тарелка таап бербейсиңби мага? Ооба, таап берейин. Макул болот. Мен болсо биздин десертти сала берейин. Өйдө жактан карасаң туура болот. Бул жактан. Ооба да. Эми баягы биз эркек кишилер ашканага аралашпагандан кийин билбейбиз да. Бир четтен баштайбыз деп жазып айтпасаң жарым саат арт жакта жүрмөкмүн. Чоң болуп калды, жарай береби? Макул эми жарай берет. Эми биздин десертти 2 идишибизге салып алалы. 2 адамга ылайыктап жасадыктан анткеничи салып алалы. Бирден мындай кылып туруп салабыз. Мындай ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн, бирок аракет кылабыз. Ал үчүн биз деген айтып өтөлү. Мисалы үчүн кечинде көп тамак жесең, эртең менен дагы сенин табитиң ошончолук чоң болот экен деп айтышат да, ошого ишенесиңби? Кечинде көп тамак жеп алсаң, эртең менен бат ачка болосуң дейт. Болушу мүмкүн, билбейм, бирок эртең менен эмнегедир меникин айтып атыр, мен абалымдай ала турган болсо, эртең менен тамак ичким келбейт эмнегедирчи. Анан бирок барып бир аз даамсызгандан кийин эмнегедир аппетит кайра пайда болот дагы, анан жегиң келип баштайт да. Балким ар кимдин организми ар кандай болот чыгар, бирок эртең менен тамак ичип туруш керек сөзсүз түрдө. Бул пайдалуу болот, болуш керек. Тажап кетсиң, мен салайын ба? Тажап кеткен жокмун. Мен азыр айтып атам, бул биздин стакандар дагы мындай ичке болгондуктан ага дагы кылдаттык менен салыш керек экен. Азыр бир жагымдуу маалыматка күбө болуп туруп, анан кийин көрсөтпөйлүбү даяр маал биздин көрүүчүлөргө. Менимче ошол мындай кооздураак болот го деп ойлойм да. Туура айтасың. Анда дагы бир ирет айтып өтөлү. Бул жерде сиз көрүп турган камыр өңдөнгөн биздин десертибизге быштак кошулган. Даамы жок эч кандай йогурт кошулган, бал кошулду, банан эзип, бананды кошуп, анан эзип алдык. Аны менен катар шоколадты дагы алдыңкы менен төртө кошобуз. Анда биз даяр болгон версиясын сиздерге көрсөткөнчө бир тыныгуу кылалы дагы, кесиптешим айткандай пайдалуу бир маалыматка көңүл бурала. Биз кайрадан ашканабыз, ашканадабыз, ашканага кайтып келдик. Жана сиздердин эсиңизге салып өтөлү, биз десерт жасап жатабыз. Азыр таңкы десерт десек дагы болот. Ага эмнелер кошулду айтып өтөйүн. Эң башкысы 2 банан, творог, быштак деп коебуз. Быштак, йогурт жана бал кошулду. Анын баарын эзип, мына ушундай стакандарга салып алдык. Эми болсо эң үстүнө салынуучу биздин шоколадты дагы өткөрүп алалы эми мындай сүргүчтөн. Сүргүчтөн өткөрөбүз. Жанта бир суроо аттың элең. Эмне кылабыз? Кандай кылып кошобуз? Майдалайбызбы, бөлөбүзбү, кандай кылабыз десем азыр көрөсүң, көрөсүң деп айтыптыр. Эми түшүндүм үстүнө. Баары ушундай эле жөнөкөй. Себеп алат турбайбызбы? Ооба. Кооздукка жараша турбайбы? Кооздукка жана ошол эле учурда даам дагы берип турат. Бул мындай накта шоколадты эч кандай жаңгак же мейиз деген сыяктуу кошумча азыктар кошулбайт. Атиги чоңуна салсакчы кандай болот? Майда болсо сонун болот. Майдабы? Эми силер билесиңер да. Кожойкелер. Эмне десеңер, кандай жасасаңар негизгиси даамдуу болсо болгону. Мен ойлоп атам, азыр бул нерсе сөзсүз түрдө даамдуу болуш керек, анткени банан, быштак, бал, йогурт дегендерди баарыбыз эле жакшы көрсөк керек э. Мен мисалы буга чейин йогуртту жебейм, жакшы көрбөйм дегендерди уккан эмесмин. Эң пайдалуу жана универсалдуу азыктар да бул. Анан ооба сүт азыгын жебеген адамдар бар, аларды кездештирген, бирок мындай сүт кошулган, сүт аралашкандарды жеп жүргөндөр эмнегедир йогуртту жаман көрөм же йогуртту жебейм дегендерди уга элекмин. Эми шоколадты кошууга дагы кезек келип жетти. Кызыңызчы тамак аштын өнүккөн э. Мындай кылып туруп кошобуз. Шоколадты бул жака өткөрүп алып, анан ошону кошот деп илгери ойлогон эмес да эч жаңы технология да бул. Даяр болду окшойт анда. Ушундай даяр болду. Мына биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз, биздин десертибиз дагы даяр болду.
азықтарды. Эмне азықтар қошылады бардығын айтып бердік. Расул бұл қашық саға. Азыр дамдап көрет. Чын өзіңдің ойыңды айтмақ бұл? Амда ішсе ол бөй бөй. Қалып айтпа. Қашық менен жеш керек бөй. Ола. Қана? Қойы бұл өтпай, қанты пішесің. Чын әлі бөй? Айывай дамды. Айывай сон. Өзімді дамды өтпөй. Нез бұлар нарлашқанда шоколадтың дамы дыреп. Білімдер қатқым. Көріп, бал менен банандың дамы келеді. Банан, ова, чын әлі ова. Демек, бананды біраз азырақ қош керек көдейм. Қанай дейсін. Че, бананды дам үстімдері қылып тұрш керек бұнан. Үстімді қылып тұрш керек айттым қой. Бұл ең негізге азық. Ең соңын десерттердің бірі, дағы бір рет құрамын айтып өтеді ұшайсың, ә? Ова. Ең башқысы бұл екі банан қошылды, езіп алды, қандан соң бұштақ қошылды, жұмшақ бұштақ қошылды. Анан кейін ешқандай дамы жоқ йогурт қошылды, анан бал қошылды, бары аралашып тұрып, наушындай соңын десерт пайда болды. Сіз дағы таңыңызды біздекі наушығын аты қой бөлі, таңшуала десерті деп қойылы, таңшуала десертімен бірге баштаңыздар. Бізден эфир ұлана береді.